Эмне жумушту кеч баштап атасың? Баштап атабыз. Кана баштаганда эч бир да техника чыга элек мына. Жок, Жаңы эле отуруп башталат. баштады. Силер саат качада баштап атасыңар жумушту? 7лерде эле. Эмнеге световой деньди колдонбой атасыңар? Световой день. Мен карап келатам, тияктан бери келатам атайын. 6:30дан бери келатам мына. Карап келатам бир. Эчтеке киши жок. Бир эле киши жок тиякта. Басып келатат башка. 6да адамдар. Болгонун бир грейдермен. Саат 4тө тургузуш керек ал үчүн. Тургузсам, эмнеге световой деньди колдонбой атасың азыр? Жок. Силер эмнеге тиги? Кечинде. Силер эмнеге тиги? Асфальттын баары тең сыйып салып туруп, бүт чагылын баары тең. Водовоздор каякта? Эмне жок? Атат, 13 водовоз бар, суу жок. А эмнеге суу жок болот? Карабайсыңар, суу албайсыңар тияктан. Кекиликте бар, Тосордо бар, башка жерде суу жок. Иштетпейсиңер, чаң болот элдин баары тең. Бүт жердин баары тең чаң. Суу жетпейт, жок суу. Алла да сууну. Силер чең ошого алыңарга жашаса асфальт сыйбайсыңар анан. Бүт асфальттын баарын сыйып саласыңар. 5 километр, 5 километрден ал сыйбайт беле. Же 10 километрден. Да причинасы баарын тең сыйып салдыңар, бүт баарын тең ыңгайсыздын баарын тең кылып атасыңар да. Иштегиле да иштегенен кийин. 6да баштагыла. Азыр мына саат канча? Жарым сааттан бери жүрөм биякта. Бир да техниканы чыга элек мына. Элдин баарына тинтип кыжалат болуп атасыңар силер. Чаң бүт баары. 13 водовоздун иштесе, кандай чаң болбойт эле да. Сеники канчалык иштеген жок биякта. График работы. Берилген да. Кана, алып келбейсиңби? Көрсөтпөйсүңбү азыр мага? Мага эмне сурап келген? Өзүң келип көрсөткөн келдиң. Бергенбиз бияка. Кана, алып келип көрсөтчү мага. Сизге түшүндүрүп эле келдим мен. График кана, график боюнча мен карайын ошону. Графиктерди бергенбиз, консультанттарга, Минтранска бергенбиз баарын. Кана консультанттарыңа? Биздики офисте азыр. Жаңы алган жокпуз. Ала жүрбөйсүңөр силер постоянно график менен. Карабайсыңар кандай иштин баарын жасап атат деп. График менен буларга айтып атабыз азыр. Анан? Кечээ иш атат да график. Катта жазганбыз, ГДХга да жазганбыз. Анан кайсы графикти айтып атасың кечип аткандан кийин?